Пышып, өтүшүп кетиптир. Мындай болуп, как болуп калыптыр. Эртерээк териш керек. Мында антиоксиданттар бар да. Антиоксиданттар биздин өмүрүбүзгө, өмүрүбүздүн узун болушуна аябай пайдалуу. Ушул капкара болгондо антиоксиданттар көп болгон болот. Канчалык вишнянын, кокон гилястин антиоксидант капкара болсо, ошонун ичинде антиоксиданттар аябай көп болгон болот да, канчалык кара болгон болсочу. Азыр мен дароодо жууп келдим. Жууп келгенден кийин дароодо жеш керек. Мына сен ушуну менен. Азыр мына көктө как болуп калгандарын бөлөк кылып атам. Буларды, как болуп калгандарды, кышында сууга жибитип жесеңер дагы болот, ошого коюп койсоңор болот кышкыга калтырып. Азыр болсо как боло электерин жесеңер болот. Мына как болуп калгандарды мен азыр катытып, көлөкө жерде катытып, кышка камдап коем.